Алла ушундай зат экен: кимге жакшылык кааласа, ага тууралыктын, жакшылыктын жолун ачып берет. Бир уламалардын бирөө ушинтип айткан экен да: эгерде сага жашооңдо күнөө ишти кылуу жеңил болуп атса, анда сенин тозокко барыш жолуң жеңил болуп калды деген сөз. Эгерде Аллах сага жакшы иштерди кылганга мүмкүнчүлүк берип атса, демек, бул сенин бейишке алып бара турган бир жолду Аллах ачып берди деген сөз деп айткан экен. Көп адамдар ушуну аңдашпайт, мындай акылга салып көрүшпөйт. Сен намазга өзү менен өзү келип калгандай эле сезе берет, өзүнөн өзү садака берип койгондой сезиле берет, өзүнөн өзү зекет берип калгандай сезилет, өзүнөн өзү даватка чыгып калгандай сезиле берет. Жок, Алла сага, мындай айтканда, эме берди, мындай мүмкүнчүлүк берди. Алла мүмкүнчүлүк берди. Алла мүмкүнчүлүк бербесе, могул мечитке кирипчи сажда кыла албайбыз. Кээ бир адамдарга, мисалы, келем, ушундай кылалы, жүрөм, мечитке барсаң, азыр, азыр деп, моундай, мен могул жерден көп көрөм да, мисалы, азыр, азыр, азыр дейт да, мону ойноп турат да. Ал мына могул жерге келет дагы, мен молдоке суроо бар эле, ушундай, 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 ушундай. Анан келип, эми жүр, мечитке келсең, азыр дейт да, ух, жок калат. Көп байкайм ушунчу. Эмне үчүн? Анткени Алла мүмкүнчүлүк бербей койду. Адамдар ушун үчүн коркуш керек да. Мурункулар, мисалы алса, ушундай бир туура жолдо келаткандарды көрүп, баштарын ийкеп, аттиң деп турушту экен да. Биз ушундай кыла албай атабыз. Биз беш эле намаз окуп атабыз, беш маал эле. Булар болсо захиддик кылып атат, дүйнөнү таштап атышат, булар Алланын жолунда жүрүшөт, булар жухут кылып атышат, булар илим таратып жүрөт, булар илим алып жүрөт деп, биз кыла албай атабыз деп, соодагы эле кейип, ошондой бир жок дегенде, ушу дүйнөнүн кулу болуп кетпейин деп, анан садакаларды берип, ушуларга берип турчу экен да, мечиттерге, талабаларга, Алла жолунда жүргөндөргөчү. Биз болсо азыр эмне деп калдык? Тескерисин деп калдык. Алла жолунда жүрсө, талаба болуп жүрсө, мисалы, Алла жолунда жүрсө, бул бездельниктер деп калдык да. Илим талап кылып атса, бул молдо болуп алып, эмне жыргатасыңбы деп калдык. Карасаң, бизде ушунча деңгээл ушундай төмөн түшүп кетти, ыйман деңгээли түшүп кетти. Биз ушул нерсени мындай түшүнгүбүз келбей калды да. Биз тескери болуп калдык, мурункулардай эмеспиз. Бирок мурункулардан өзүбүздү өйдө көрөбүз. Бирок, мисалы алса, жөнөкөй эле пирамиданычы, мен билгенден бери 80 жылдан бери изилдеп келатат дүйнө жүзүчү. Бирок кантип жанагы кирпичти коюп койгон деп эле ойлонуп отурушат да, мээси жетпей атат да. Кантип коюп койгон, кантип тизип койгон муну, кантип ушуну шахта кылып койгон? Көтөрө берсек, жанагынча кран жок экен, 40-50 тонна жок экен, эчтеке жок экен. Акылы жетпей атат да, өзүн акылдуу сезип атат азырларчы. Субханалла, карасаң, кандай нерсе. Эгерде могул жерде, мисалы, эң эле жөнөкөй нерсечи, боз үйдү да ойлонуп атышат канча деген адамдарчы, муну кантип жасап койгон, кантип, ким ойлоп тапкан депчи, мээ жетпей атат да. Анткени бирок все равно.